Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Бүгүнкү дерсимизде түркчөдөгү şimdiki zaman öğreneceğiz. Салам, каналыма кош келдиңиз. Бүгүнкү сабакта түркчөдөгү учур чакты өтөбүз. Анда эмесе баштайлы. Түркчөдө учур чак şimdiki zaman деп аталат. Негизи учур чак дегенибиз азыркы учурда болуп жаткан кыймыл аракеттерибизди билдирет. Мисалы, окуп жатамын, ойноп жатамын, көрүп жатамын, сүйлөп жатамын, угуп жатамын жана дагы башка. Түркчөдө учур чакта этиштен кийин yor деген мүчөнү кошобуз. Мисалы, этиштерибиз: oturmak, okumak, uyumak, gelmek, gitmek, içmek. Oturuyor, okuyor, uyuyor, geliyor, gidiyor, içiyor. Ben oturuyorum, sen okuyorsun, o uyuyor, biz geliyoruz, sizler gidiyorsunuz, onlar içiyorlar. Ben oturuyorum, мен отуруп жатамын, sen okuyorsun, сен окуп жатасың, o uyuyor, ал уктап жатат, биз geliyoruz, биз келип жатабыз, sizler gidiyorsunuz, силер кетип жатасыңар, onlar içiyorlar, алар ичип жатышат. Түркчөдө учур чактын негатив формасын м, ми, му, мү мүчөлөрү аркылуу жасайбыз. Мисалы, oturmuyorum, okumuyorum, uyumuyorum, gelmiyorum, gitmiyorum, içmiyorum. Анда эмесе азыр учур чак менен жазылган текстти окуйлу. Hava çok güzel. Bütün aile bahçede. İrfan mangalda et pişiriyor. Filiz masayı hazırlıyor. Mustafa gazete okuyor. Asuman Filiz'e yardım ediyor. Çocuklar çok mutlu. Ömer ve Esra top oynuyorlar. Zeynep bisiklete biniyor. Ал эми бул сиздерге тапшырма. Бул жерде текст боюнча суроолор берилген, суроолорго жооп жазабыз. Достор, ушуну менен сабагыбыз аяктады. Бүгүнкү сабакта учур чакты өттүк. Эгерде сабак жаккан болсо, лайк басууну, ошондой эле өз ой пикириңизди жазып калтырууну унутпаңыз. Эгерде каналыма жазыла элек, каттала элек болсоңуз, катталууну да унутпаңыз. Кийинки сабактарга жолугушка чейин жакшы калыңыз. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bye bye.